Tertip boyunca Arakan Kimsenbayev, siz tur aittiniz Jogorku Kengeştin ıygarım hukuktarı jetiştüü biz alsız emespiz. Kuday buyurusa bardık bizdin Jogorku Kengeştin ıygarım hukuktarın toluk koldonobuz. Bardığın tertipke çakırabız. Al bizdin küçüğüz dagı erkiüz da jetet. Bu iki üçüncüsü urmattuu deputatlar sizlerge dagı maalımat iretinde aytıp koysom mına ушул жумадан баштап биздин жогорку кеңеште тартипти өзүбүздөн баштайбыз. Биздин депутаттар кечирип коюсуздар, катталып коюп ишке келбей жүргөн депутаттарыбыз бар, жүйөлүү себеби жок келбей жүргөн депутаттар. Ушунун бардыгын эмгек кодексине ылайык 8 сааттык иш тартибин толук текшерип талап кылабыз. Эгерде жүйөлүүсүз себептер менен ар кандай шылтоолор менен ушул жыйынга катышпаган депутаттардын эмгек маянасынан кадимкидей мыйзамдын чегинде эмгек кодексине ылайыктуу кармайбыз, кыркабыз. Буну мына бүгүндөн баштап айтып коеюн.